Быйыл 10 августандарда кыргызстандыктарга умрага барууга уруксат берилген. Ошондон бери бир авиакаттам уюштурулуп, каалагандар кечээ жылка жөнөп кеткен. Кечээ болсо экинчи топ Сауд Арабияга учуп барды. Алардын бардыгы AstraZeneca вакцинасы менен эмделген. Анткени аталган өлкөнүн бийлиги коронавируска каршы Pfizer, AstraZeneca, Moderna же Johnson & Johnson деген вакциналардын бирин алган заяратчылар гана келе алат деген шарт койгон. Бул препараттардан башкасы менен эмделгендер кечээ жылка бара албайт. Учурда Сауд Арабия, Россия чыгарган Спутник V вакцинасын тааны элек. Ал эми Кытайдын Sinopharm же Sinovac менен эмделгендер Сауд өкмөтү бекиткен вакцинаны кошумча алса аталган өлкөгө кирүүгө уруксат берилет экен. Умура боюнча Сауд Араб патышалыгы ошол өздөрүнүн маалымат булактарына таянып карасак өз эшиктерин ачкан умра сапарлары үчүн. Бирок муфтият азыр ал эч кандай умра сапарын уюштура элек. Бизде Кыргызстанда туристтик фирмалар уюштуруп атышат. Ошол өздөрүнүн маалымат сайттарынан таянып карасак ошол умра сапарына барыш үчүн азыр сөзсүз түрдө эмдөөдөн өтүш шарт экен. AstraZeneca, Johnson & Johnson, Pfizer, анан Moderna деген ушул эмдөө дарылардын бирөөсүн алып ошол эмдөөдөн өткөндөн кийин анан бияктан виза ачылып ошонун аркасынан учуп кетишет экен. Бирок азыркы күндө азыр кандай учуп кетип атышат, фирмалар кандай уюштуруп атышат, ал жөнүндө да эч кандай кабарыбыз жок. Кыргызстанда калктын тандоосуна 3 вакцина сунушталган. Алар Sinopharm, AstraZeneca жана Sputnik V. Жакында вакцинанын дагы 2 түрү Pfizer жана Moderna препараттарынын келиши күтүлүүдө. Азыр ушул Pfizer вакцинасындагы ушул механизм көк алкагында күтүп атабыз. 259 000 вакцина келген турат. Ушул 20-сынан кийин деп маалымат алдык. UNICEF'тин колдоосу менен биз улуттук националдык өзүбүздүн улуттук складыбызга 4 ошо жанагы холодильниктерди койдук. -70, -80 градуска биз өзүбүздүн кампага алып, андан кийин разморозка болгондон кийин +2, +8 градуста бир ай кармасак болот экенбиз. Ошондон анан региондорго таркатылат. Moderna январдын башында 130 000 чейин келет. Республикалык эмдөө борборунун жетекчиси Гүлбара Ишинапысованын айтымында чөт өлкөгө бара тургандарга AstraZeneca вакцинасын алуу сунушталган. Бирок көпчүлүк бул препаратты тандабагандыктан 100 000 жакын дозанын колдонуу мөөнөтү бүтүп калган. Жаңы партиясы болсо кечээ таркатылып берилген. Бишкектин 1-май райондук бириккен үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна 2 000 доза тапшырылыптыр. 2 күн ичинде 50 000 жакын адам эмделген. Бул сан көбөйөт болуш керек. Себеби көбүнчө бизге жумуштан кийин келгендер көбүрөөк болот. Көбүнчө жаштар алып атат AstraZeneca вакцинасын. Андан сырткары элдин арасында биринчи дозасын Sinopharm же болсо Sputnik вакцинасын алып, анан экинчи дозасын кайра AstraZeneca вакцинасын алабыз дегендер да бар. Кайсы вакцина менен баштасак, ошо менен бүтүрүшүбүз керек. Ошол себептен биз баш тартып, кайсы эмдөөнү баштаса, ошо менен бүтүрткөнгө кеңеш берип жатабыз. Андан сырткары үчүнчү вакцина алабыз, үчүнчүсүн AstraZeneca менен алабыз деген да жарандар бар. Биз алар ката түшүндүрүштөрүн жүргүзүп жатабыз. Себеби дегенде бизге азырынча үчүнчү вакцина жасоого уруксат берилген жок. Учурда дарыгерлер дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун көрсөтмөсү менен иш алып барып жатышканын айтышууда. Аталган уюм азырынча мурда башка вакцина алгандарды кайра башка түрү менен эмдөөдөн өткөрүүгө уруксат бере элек. Анын үстүнө ревакцинация эмдөө алгандардын иммунитети 90% ылдый болгондо гана жүргүзүлөт экен. Башкача айтканда үчүнчү жолу эмдөөгө болот. Кыргызстанда болсо ийне алгандардын иммунитети 91% түзгөн. Временный инструкциялар болот. Ошол кандай инструкцияда вакцинада жазылса, ошондой гана иштейбиз. Эгерде бир решение кабыл алыш үчүн бул биз министрликте бизде өзүңүздөр билесиздер, жанагы научно-технический группа бар, ошолорго кайрылуу жасайбыз, ошолордун чечимин гана анан рекомендациясы менен гана анан чечим чыгарабыз. Алынган маалыматтар боюнча учурда Кыргызстанда 660 000 жаран эмдөөнүн 2 этабынан тең өткөн. Бул жалпы калктын 29% түзөт. План боюнча жалпы калктын 2 250 000 эмделиши керек. Рахат Жаныбекова, Акзат Түлеев, НТС.